Кандай кылабыз, Айба? Ака, ушуну акция кылып бербейлиби? Берейли. Кимдерге дебейсизби? Кимдерге? Дальнобойщик братандарга бербейли. Дальнобойщик браттарга, ооба. Ооба. Шайтан, а? Канчага дебейсизби? 430. Эми шайтан десең, өтө эле болот, туугандар, жолдо сала бересиңер да, бирок кече бизге эле сагам сала берип. Үчтө подряд өтүп кетип. Объем 5-5пи деп коем. 430га берет, туугандар, андан ылдыйына бербейт экен. Дагы соодалашып көргүлө, алыс жолдон келсеңер, может, бензиниңерге түшүп берет. 2000-жылкы, эки объем, 708 61 67 84. Салондорун тартып коем, кел. Краскалар деле таптаза экен, ички абалдары деле таза экен. Кордук көрбөгөн, үчүнчү рядтары менен. Жайкы дөңгөлөктөрү менен степ вагон биринчи поколенияларына. Кимге кызык болсо, туугандар, мына чала бересиңер, ровно 430 миңге берем деп атат. Толугураак маалымат алыш үчүн ээсине чалгыла, осмотр Бишкек шаарында болот. Нормально. Ака, берсе болот ау. Азыр. Биринчи кардарды ачыгы да, бул жакта эле эми просто дидине жагып атыптыр да. Ушул жерден эле мында так эле бышырып берип коелу. Силер деле алыс жолдон келдиңер, браттарым алыс жолдон келди. Колду бериңиз, брат. Наличка клиент бар. На. Брат, колду берсеңер. Азыр Карма, карма, ака, колду. Делечи. Кармай бер, брат. Алыс жолдон чалганда деле, азыр келгенде деле по-любому тебет паскачы. Нак клиент көрүп турат мыяктачы. Ыраазысызбы 50гө? Жок, 50 болбойт. Өзү канча деп атат, досум? 80 дейт. Ортодон кылып бөлдүрүп кой, бул жакта эле кыйнабай болсун. Машина таза, айтып атам го. Жо, тазалыгына мен көзүм түшүп, ояктан рекламамды таштап атайын келдим. 60ка ыраазысызбы? Менин бюджетим бере албай калам. Аны кийин күтө турам десе, берейин. Болуптур. Канча күн? 2 эле күн да. 2 күн, а? 10 күн, а? Азыр 50 береш да? От души? Мына, кетти мына. Без реклама, без ничего, бисмилланы айтып. 560 миң сомго. Даже лобойлор родной экен. Аке, каяктан келдиңиз? Келиңчи. Келсеңиз. Чолпон Ата, Бостери деп музыканы коюп коюп. Балаңыз менен келдиңиз, а? Үкөм, жактыбы машина? Реакция кандай экен бакы автосалонунда? Күлбөйдү го, баракелде. Ооба. Туугандар, бизде келгенде мына хозяин гана келсеңер, брат. Эми жакшы ой менен келдиңер да туурабы? Бака келсе сатылат деген ой менен келдиңер. Шыр эле кеттиби? Ыраазычылыгыңарды бир камерага, биздин автосалонго. Ыраазымын. Ыраазысыңар, а? Биз деле ыраазыбыз. Мына шыр келет. Бирок мында катык адам деле келип туруп, мына жумшарып кетет да мына. Келгиле, биз кызматтабыз. Тарта берейин. Тартып атасыңбы? Тарттым. Мына сиз сүйүүчүлөргө 440 миң сомго местный кыргыз номерде сиздер издеп аткан 2002, 1.3 объемдогу келди. Даже родной лобовой менен экен. 705 менен 42 22 00. 705 менен 42 22 00гө чаласыңар. Ровно 440 миң, бир аз эле түшүп келет. Евополистер төшөлүптүр. Мына состоянияларын көрө бересиңер салондукун. Жалал Абад, Оштон келе бересиңер, бит сүйүүчүлөр. 440 миң сом, алыс жолдон келгендерге 10 миң сом түшүп берем деп атат. Номерлерди хозяин сразу оформление кылып өткөзүп берет сиздерге. Жигули 01 келип калды, туугандар. 1980 жылы чыгарылган, 1.3 механикада, для себя чогултулган машина экен. Ушундай сонун фараларда 01 11 болуп калат, а? 11, а? Жакшы колонкалар бар, анан мындай стильный машина экен, мындай жөн эле айдап кое турган же сактап кое турган. 380 миң сомго коюлуп атат, соодалашуу жолу каралат. Дагы эсинен толук маалымат аласыңар. Байланыш номери 553 63 35 35. Кыргыз номерде, документтери таза, машина өтө тунук экен. Эшикти ачылышын карасаңар. Ой, шок, в шоке дейт го, ошондой экен да, эшиктин ачылыш жабылыштары өздөрүнө чувствует экен. Мына карасаңар. Буну алып турупчу төрттө дос кетиш керек да, чоң чоң балдар отуруп алыш керек ичинечи. Вид мощный экен. 380 миң сом, соодалашуу жолун карап берет, чала бересиңер. Байланыш номери экранда. Кимге кызык болсо, Жалал Абадтан чыгып атат. Толук маалыматты эсинен аласыңар. Туугандар, өтө жакшы абалда BMW келип калды. 34 1994 жылы чыгарылган, 2.5 привозной басылган. Кыргыз номерде, документ таза. Для себя чогултулган машина, туугандар, привозной моторду баскан. Баштапкы баасы 700 миң деп чыккан, 650гө түшүрүп атабыз. Дагы кичине соодалашуу жолу бар. Байланыш номер 777 05 49 89 чаласыңар. Машина идеал, кыла турган жумуш жок. Оригинал дискларда, туугандар, разноширокий, өзүңөр билесиңер. Өтө жакшы абалда машина. Лобойлору бүтүн, люк рабочий. Ну, салонду сезбейсиңерби? 39-дун рулю турат, полный электропакет, подогрев сиденьялар менен, анан полный мына кожанын абалы өтө таптаза. Для себя айдалган машина, туугандар, алькантара потолоктор менен. Кыскасы, BMW сүйүүчүлөр буну сразу баалайсыңар силерчи. Арттарын карасаңар, тазалыгын. Машинага эч кандай вложениянын кереги жок, туугандар. Мотор түтөбөйт, суу кайнабайт, идеал. Муну баягы БМВны сүйгөн, BMW кепка кийген браттардын машинасы булчу, өтө жакшы абалда. Мотордун абалын көрө бересиңер мына. Таптаза, туугандар. 650 миң сом, кимге кызык болсо, машина Жалал Абадта болот. Байланыш номери экранда, чала бересиңер, туугандар. 650 миң сом, 94 25. Карагылачы, силерге бюджетный вариант эси болот да. Көп эле айтат, баягы 120, 110 миңге болсо Матиз алат элем дегендерге бул видеону жөнөтөбүз, полный поделиться кылып жөнөтөбүз. Жылы 2006, 0,8 объемдо, 110 миңге коюп атабыз. Еще сүйлөш жолу кичине 1-2 миң өтүп берет алыстан келсе. Байланыш номер 553 87 87 43-кө сразу чалабыз. Ата, мындай Матиз редко чыгат, айтайынбы. Кечээ бирөө келип алыптыр эле, Матиз жокпу, 110го, 120га болсо алат элем дегендер жаман көптү. Ушул видеону только поделиться кылып жөнөтөлүчү. Ке, ичин тартып карагылачы. Битте химический кылып коет. Матиз жүрүшү өтө жакшы экен. Суммасы самый главный арзан болуп атат, сразу алабыз. Ата, машинада айып жери жок экен, по кузову эле жакшы болгону. Документти айтайынбы, полный документ бар, биттеси истес ОСАГО өткөн полный. Ким алса эле мазасын кылып айдайт да, мындай ценага жок да, 100 тадан битте чыгып атат. Болгону эмне, бензин куюш керек, айдаш керек болгону. Өтө сонун чыкты, ака. Өтө арзан, а, укам, а? Өтө сонун. Мага айтат да, бул ценаны каяктан алып атасың, баду дегендерге. Адамдар өзү келип туруп эле тартырып кетип атат. Укам, акча горит бүгүнгө деп туруп эле. Алып койгула, полный идеальныйдеси болот машина. 2010, 180 миң сомго Nexia 2 простой мотордо келип калды. Резко алып баса койсоңор болот. Телефон номерлерди экранда жазат. Родной лобойлордо кел. Кел, салондо. Полностью электропакет, гидрач, подлокотниктери менен экен, туугандар. Болору 180би же түшүп бересиңер? Бир аз түшүп бересиңер, а? Эми жол көресиң аяк биягын, а? Буга өзү Жалал Абад жагы Оштон келет. Мына, достор, көргүлө, 2010 простой моторду өтө сонун баага коюлду. Номерлерди экранга жазып кой. Приустун өтө жакшы состояниясы келип калды, достор. Четырехлинзовый, бензин, гибрид, 2019, 1.8, 16 500 долларга родной лобойлору менен. Телефон номер 708 53 77 72. Салондорун тартып кел. Черный велюр салон, штатный монитор, мультируль, круиз-контроль, полосодержатель, полный каралган, Ева поликтери менен. Бесключевой доступ, старт-стоптор полный жайлашкан, туугандар. Мында необычный түстөгү 16 500 долларга жакшы состояниядагы Toyota Prius 2 в 1, туугандар. Бензин, гибрид. Чала бересиңер, Бишкек шаарынан көрсөңөр болот.